Эми кезек кечки базарга келип жетти. Азыр кечки базардагы ушул жолдун четиндеги турган унааларды тартып көрсөтөм. Ушул Camry 2001-2002 жылы чыгарылган, 2.4 объёмдо 7300 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Арткы камерасы бар. Жакшы абалда. Салон азыр көрүнбөйт экен бул жактан. Audi A4 2001 жылы чыгарылган, 1.8 объёмдо 4700 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр. Ассалому алейкум. Бу жасай турган жери барбы? Башты жок иште экен. Жок э? Жок. Акынча тилине канча болот? 4100 болот. 4100 а? А, түшүнүктүү. Коробка 100% гарантия, мотор майчкы. А, барда жакшы деңе? Ушул эшикте бар кичинекей. Болду. А, түшүнүктүү. Даяр башка. Аха, рахмат. Автомат коробка эч кандай жасай турган жумушу жок дейт. Бир гана могул эшикте бир аз бир нерсеге сыйпалып кеткен. Калган жагы жакшы. Honda CR-V 99 жылы чыгарылган, эки объёмдо 5000 доллар. Коробка автомат, дөңгөлөктөрү төртөөсүнөн кышкы. Мындай запаскасы бар. Бул Golf 3 92 жылы чыгарылган, 1.8 объёмдо 145 000 сом. Дөңгөлөктөрү азыр жайык экен. Кузовта жасала турган жумушу жок азыр. Өзүңүздөр көрүп турасыздарбы аны? Коробка, механика. Nexia 2008 жылы чыгарылган, 1.6 объёмдо 150 000 сом. Коробка, механика. Дөңгөлөктөр жайкы. Азыр күнгө чагылышып бир аз көрүнбөйт. Mercedes 124, мун чыгарылган жылы 91, механика 2-3 объёмдо 140 000 сом. Байланыш номери ушул. Эли Passat болсо алмаштырат экен. Эки миң экинчи жылы чыгарылган Toyota Ipsum 2.4 объёмдо газ бензин. 6800 доллар дейт. Дөңгөлөктөрү азыр жайкы. Кузовта өзүңүздөр көргөндөй жасала турган жумушу жок. Салон ушундай. Монитор бар, отургучтар велюр. Daihatsu, bunun çıkarılan yılı 92. 08 объёмдо 75 000 сом. Жүзүнө 4 литр жейт экен. Болор басы 70 000 дейт. Салон жак экен, сыртынан эле тартып көрсөтөм. Дөңгөлөктөрү кышкы. Mercedes 124, 2 объёмдо 130 000 сом. Коробка автомат, бензин экен. Кузовта бир аз жасай турган жумушу бар арткы жагында. Golf 3 93 жылы чыгарылган, 1.6 объёмдо 125 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салон жабык, азыр мына сыртынан эле тартып көрсөм. Кузовта жасала турган жумушу жок. Могул жеринде бар, бирок.
2006 жылы чыгарылган Daewoo Matiz 185 000 болуп атат. 08 объемдо. Пробег 193 000 км жүргөн. Кузовту өзүңүздөр көрдүңүздөр. Кызыл түстө Passat B4 94 жылы чыгарылган 1.8 объемдо 215 000 сом. Дөңгөлөктөрү жайкы, азыр кузовту көрөбүз. Кузовта мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Honda Odyssey жылы 2023 объемдо 4 ВД 370 000 сом. Салон жабык. Мына ушундай салон. Коробка автомат. Кузовта мына өзүңүздөр көрдүңүздөр жасалып турган жумушу жок. Дөңгөлөктөр төртөсү тең кышка. Ушун жанында Matiz, Daewoo Matiz Кореядан келген 99 жылы чыгарылган 08 объемдо 165 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы. Өзүңүздөр көрүп турасыздар кузовтун абалын. Бул Matiz болсо 170 000 сом. 2005 жылы чыгарылган. Дөңгөлөктөрү кышкы. Honda Accord 2003 жылы чыгарылган. 2.4 объемдо 7200 доллар дейт. Бир аз кымбатыраактай го. Кузовтун абалы жакшы, үстү бир аз чаң болуп калыптыр. Дөңгөлөктөр төртөөсүнөн кышкы. Toyota Sur 92 жылы чыгарылган автомат коробка 2.5 объемдо 4.5 миң доллар срочно сатылат дейт. 280 миң километр пробег жүргөн. Кузовтун абалы жакшы, матовый краска экен. Арткы запаскасы бар. Жакшы абалда кузовтун абалы жакшы. Honda Odyssey. Мунун чыгарылган жылы 2001, 2.3 объемдо 360 000 сом. 380 000 км пробег жүргөн. Кузовтун абалы мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бир аз мындай чиймеленген жерлери бар. Дөңгөлөктөр кышкы. Салонду көрдүңүздөр. Ушул кызыл түстө Ford. Мунун чыгарылган жылы 89, 2.5 объемдо 160 000 сом. Өзүңүздөр бул машинанын абалын көрүп турасыздар. Ушундай механика грузовой экен. Ушул ушунун жанында Lexus RX 330 2005 жылы чыгарылган. Ассалому алейкум. Мунун байке канчада атасыз? 13 000 доллар. Түшүп бересиз да? Реальный клиент келсе. Түшүнүктүү. Обмен вариант карайсызбы? Обмен болот экен, бирок 11 500 долларга сурап келиштир, бирок бербей коюптур. Арткы камерасы бар, кузов таза, жакшы абалда. Коробка автомат.
Nissan Tiana 2003 yılı çıkarılgan, 2.4 объемде 3800 dolar. Коробка автомат, расход жүзүнө 10-11. Кузовту өзүңүздөр көрдүңүздөр.